Assalam Super TV kanalının görüşleri jalpıңыздарга дагы бир жолу Ордолу Ош шаарынан салам айтуу менен бирге биз интернет жылдызы рубрикабызды баштайбыз. Бүгүнкү биздин коногубуз блогерша Ажар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Маанайыңыз? Жакшы, баары сонун. Мисалы биринчи жолукканда мындай болду го. Таксиге отурдук го. Ошол таксиге отуруп анан урушканда сүйлөдүңүз да, же өзүңүздүн мүнөзүңүз ушундай? Жок, урушканда эмес. Мен тиги сиздин телефонуңузду сүйлөштүм, анан алайке чоң экен да, мындай чоң голосуна тааныдым, анан тааныдым дедиң го. Багы тезирээк шашылып атканбыз, эртең менчи сиз 2 саат гана убакыт бар дегенде мен катуу сүйлөдүм да, тезирээк келсин, жакшы угулсун деген ойдо. А так урушпадым. Эмне кылчы, сиздин буга чейинки инстаграмда кылган эмгектериңизди биз көрүп жүрөбүз да. Ошол эле учурда жалпы элге дагы ал кылгандарыңыз жагып өтүмдүү болуп аябай колдоого татыгансыз да. Ошол эле баягы көчөдө калган агабызды тамак бергениңиз, чачтарын кыскартып ал кишинин өзгөрткөнүңүз, анан эле биздин кичинекей досторубузга баягы эми баларга белек берип алар менен ойногонуңуз, мунун баары качанкы пландалган иш болчу, же туруп туруп эле баргыңыз келип калдыбы? Туруп туруп эле эмес. Негизги жөнөкөй эле видеолорду бир жума план кылам, бир жумадай. Оюмда сактап жүрө берем да, мисалычы ушуну тартыш керек, үстүнө мындай кошуш керек, мындай кылыш керек. А мынолор элге кеңири тарагандарды аябай көп, бир 6 айдай жүрдүм окшойт тартпастан, ойлонуп эле. Тарта албай жүрдүмбү, же мүмкүнчүлүк болбодубу, кыскасы ар кандай себептер менен тартпай эле жүрө бердим. Бир күн ушундай келди, баардык жактан убакыт келди, анан тарттым. Бүгүнкү эфирде дагы ошол нерсени ишке ашыра алабызбы? Ооба. Кайсыл жакка барабыз, эмне кыла алабыз бүгүн? Кайсы жакка барайлы, кызыктуураакпы? Сиздин ар бир кылганыңыз элге кызык негизичи, бүт баардык кылганыңызды эл колдоп, ошол эле лайктарды басканы, комментарий жазганы, бөлүшкөндөрү биз көрүп шок болбойсузбу бул кыска аралыктын ичинде депчи? Келиңиз ошол эле баягы кичинекей досторубузга барып бир аз маанайын көтөрүп келбейли? Болот, сонун болот. Бирок таттуунун таттуулардын баарын өзү алат достор. Эмес, жок, проблема жок. Проблема жок. Кеттик анда, урматтуу достор, биз менен бирге болуңуз. Азыркы биз астыңкы мүнөттөрдө кичинекей досторубуздун маанайын көтөрүү үчүн сапар алып баратабыз. Бизге ийгилик каалаңыздар, кеттик. Келиңиз анда, ошол өзүңүз айткандай таттууларды, шириндиктерди кичинекей досторубузга алыш үчүн биз дүкөнгө карай жигирели. Макул. Жүрүңүз. Бүгүнкү кайрымдуулук досторубузду кайрымдуулук деп айтабызбы, же кандай маанай көтөрүү иш чарада 1021 сом болуптур. Өзү айткысы келген эмес, жок айтпай эле колчу, айтпай эле колчу деген, бирок айтыш керек да. Сонун, жүрүңүз, эми отуралы, кетели. Чейинки дагы келгениңизди билебиз да. Ошол келген менен азыркы келгендин өзгөчөлүгү кандай болот? Бир аз көнүмүш адат сыяктуу болуп баратабы? Биринчи келгенде биринчи милиция мен билбейм да, кандай болушат, кандай өзү эл болушат, кандай кабыл алат, мен корккомун чындыгында. Балким урушат, мындай туура эмес кабыл алып, анан милиция менен келейин деп бирөөнү чалып алайын деп, жөн эле жанымда туруп туруңуз депчи. Анан ал макул болгон, кечээ бир күн мурун сүйлөшкөнбүз, анан эртеси сурап кайра чалсам мен бош эмесмин деп койгон да. Анан мен операторум экөөбүз эле да, эч ким жок, башка эч ким жок. Анан кийин
макул эми башка эмне кылабыз деп алып келгенбиз. Келгенден кийин баары туура эмес түшүнүп, биринчи өздөрүнүн тилинде сүйлөп башташкан. Бир нерселер айтып шерменден калыптыр деке де. Интернетке чыгарып жаткан булар, WhatsApp'тан таратышат нерсе деп ушуну сүйлөшүп жатышат. Анан мен деген тиги бул өздөрүнүн бир башчысы ушундай болот экен да, кишичи байке айткам да, биз мындай достук мамиледе силерди баарыбыз бирдейбиз, эч ким мындай төмөн болбош керек, ушундай болбош керек деген ойдо силерди кубанткан элге тарткан келдик десем, анан тигилерге түшүндүрүп коюңузчу деп айткам да, аларга түшүндүрсө баары бири бирин айтып ушинтип зорго бир эки саатча турганбыз да, жакшы сүйлөп, жакшы сүйлөп эки саатча туруп, анан кийин алар акыры түшүнгөн, кийин баары сүйүнүп билеп ушундай сонун болгон, билбейм мындай той болгондой эле болгон. Азыр кандай жыйынтыкты көрсөтүп атасыз азыр? Мен мурункуста барганда кичине айланганбыз да көчөлөрдүчү, мындай карап кайерлерди кайыр тартабыз, мындай издепчибиз. Көп эле убакыт кетиребиз, анан кийин баары өздөрүнө бири бирин айтып көчөгө чыгып чогулуп калышканда артыман жүрүп, о артыман баары мындай тез басып кетип атсам артыман баары кетип атат артыманчы, анан кийин ошентип чогулуп калган өздөрү эле. Анан азыр деген дагы кичине басыш керек го мындай айланыпчы. Кичинекей балдар көп депчи. Бирине берсең бирине жетпей калса булар деле ыйлап тарнатмаш керек азыркы. Мындай кадимкидей эле ыйлап, андан талашып бири биринен уруп урушуп. Келим Ажар, келиңиз. Мындай кылалы, чогулуп калды окшойт. Бизге ушунча досторубуз жетиштүү болуп керек, баштай берели. Ооба, болот. Эмнеден башташ керек, эмне кылыш керек эң биринчи? Түшүндүрүш керек го, биринчи булар түшүнбөй качып эмне болуп атат депчи. Анан бири биринен сурап ушундай болушат, кийин көнүп жакындап ушундай болуп калышат. Анда башында мүмкүн бир эки концерт бериш керек, же сүйлөш керекпи дейм бирөөсү бир экөөсү менен. Бир экөөсү мененби, кимиси чоңураагы мененби? Янымда ке? Атың ким? Шабана. Ким? Шабана. Шабана. Азыр достарың достарыңга айтасан ойнайбыз деп. Ойносуңар, машылар берем силерге. Макулбу? Биз ойнайбыз, биз билейбиз, ырдайбыз, окей? Айтып бер, түшүндүрүп бер. Хаммасыга, хаммасыга айтып бер. Биз ойнойбуз. Ортага, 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 ортага. Мына биздин кичинекей досторубуз бир аз талашып да кетишти, ызып жолуп да кетишти. Бул мурунку келинде ушундай болгонбуш. Болгон үчүн тилекке каршы кичине жетпей калды э баарына, бирок баардыгы эле бир чупачубуздан болсо дагы алышты. Ооба, ооба. Бирок мындай коштошуп коеюн дегем да, анан таттууларды алгандан кийин бир аз сүйүнүп кетишти окшойт э, биз менен коштошконго дагы чамасы келбей калды. Карап кетти. Эмне кылабыз анда, келди урматтуу көрүшүбүз, биз сапарыбызды алдыга карай улантабыз, бизден эч кайда алыстабаңыздар. Кеткен да? Кет. Мектепти жаңы бүтүп бараткан улан кыздар үчүн урушканда аябай катуу стресс да болду дегенчи. Анан үйдөн качып кетип, үйдөлөр менен сүйлөшпөй коюп, же болбосо бир канча үйдүн комнатадан чыкпай коюп, же болбосо башка бирөөнүн үйүнө кетип калып деген сыяктуучу, сизде бир ушундай окуя болду беле? Үйдөгүлөр менен болгон. Ачык айтыңыз, эмне болду эле? Кайсыл сөзгө таарынып канча күн үйгө келбей? 15-20 күндөй. Ооха, каякта жүрдүңүз? Аны досумдун үйүндө. Бир нерсеге келишпей, келише албай
сүйлөшпөй. Сүйлөшүп эле жазышып турганбыз WhatsApp'тан. Анан жакшылап сүйлөшүп келишип, ошондой болгондо кайра өзүм келгем. Үйдөрөл менен сүйлөшпөй. WhatsApp'тан эле сүйлөшкөнсүңүз. Эмне себеп болду? Эмне конфликт? Эмне сөзгө старынып 15 күн, 20 күн барбай койдуңуз сүйгө? Эми видео тартпайсың дечи да. Instagram кылба. Ошондой ошол темадагы. Эмнеге сиз ошол атыңыздын сөзүнө кирип туруп, ошол эле салон ачып берем деген экен буга чейинчи? Эмнеге ал жакка кетип калган жоксуз? Кайсы жакка? Салон ачып берели, башка жумуштар кылып берели, ушул Instagram тартпай эле кой деген буга чейин сунуш киргизген турбай эле. Буга чейинки берген маегиңизден карагандачы? Мен эми ар бир адамдын кызыкканы ар кандай да. Мисалы сиз журналист болом дедиңиз, врач бол десе боло албайсыз го? Эмнеге албайм? Эми сизге жакпайттыр может? Мен журналист эмесмин. Алып баруучусузбу? Мен эми жоң гана алып баруучумун да. Алып баруучулук кесип чагат өзүңүзгө. Ухата аз жан башым ооруп кетти. Кайра ушул жерден э? Алып баруучулук кесип чагат өзүңүзгө. Сүйгөн ишиңиз. Мисалы бир өзүңдүн сүйгөн ишиң кылсаң ошондон рахат аласың го. Ошондой эле жумушуңузда. Анан эртең мугалим бол десе боло албайсың го. Ошол сыяктуу. Ошол сыяктуу үйдөрлөр менен бир аз таарынышыңар. Түшүндүргөмүн. Көпкө чейин түшүндүрүп. Чындырып. Үйдө сиз канчанчысыз? Эң чоң. Эң улуусубу? Эң улуусу, эң чоң. Эркектер барбы? Эки иним бар. Эко менен кичинекей. Ох, ата, бүт барын көрсөткөсүздөр аларга. Эмнени көрсөтөм? Билбейм эмнени көрсөтсөм да, катуусузбу үйдө деген сөздү айтайын деп отурмун да. Катуумун. Катуу деле эмес эми кандай десем. Катуу элесиз. Катуу эле. Баягы таксиде көрдүм дебиз. Мен көрдүм. Мен шок болуп калдым. Мен үйгө барып жети чыгарып кичине апаптап койбоз. Элдер башкача түшүнөт айда. Мен аларга мындай аралашпайм да. Өзүңө жагабы өзүң бил дейм. Себеби ар бир адам жашоосу өзүнүкү. Чыгармачылыкта эмне жаңылык болот? Акыркы учурда өсүү алдыга карай жылуу кандай билинип атат сиз үчүн? Акыркы убактарда интервью көп бердим. Анан видеолор тез баттан акыркы убактарда тез болуп атат да подписчикчи. Баары ар жактан келет окшойт. Бирөөсү телевизордон көрүп, бирөөсү ютубтан көрүп, бирөөсү башка пабликтерден көрүп, анан ошон үчүн баарынан келип атат. Мурда аз-аздан келчү подписчиктер. Азыр жакшы тартып жакшы келип атат. Эки күн мурун болуптур э акыркы публикация, акыркы жүктөгөн видеоңуз. Ушуну кандай аралык сакташ керекпи? Бул эмне? Жок, негизи эми күндө мурда күндө киргизчүмүн, только билеп киргизчүмүн да. Билеп алар 15 секундтук кылып жөн эле билеп койчумун, тренд кылып анан кийин мен башка контент көткөндөн кийин форматкачы. Кичине сапаттуу болсун дегенде, сапаттуу тартайын десең убакыт көп алат экен да. Анан ошого бир жумада эки жолу гана киргизем. Азыркы күндө канча болуп калды? Эң жогорку баа. Бир эле сторис, анан бир эле лентага чыгарган. Бул мындай бир ар кандай болот. Мисалы, батыл ойнойм десе сториске, батыл деген түшүнөсүзбү? Жок. Мен бир блогерме жазды. Ажар батыл ойнойлу деди. Мен ага приказ берем. Сториске айтам, достор, батыл ойнойлу деп айтыптыр өзү. Кел бир, мисалы, бирөөгө барып жардам бер дейин. Бир тамак алып бер деп приказ бердим. Анан аны менин сториямда көргөндөр, ал блогер тааныйт да. Көргөндөр ошонун аккаунтуна кирет. Ошол баягы приказды аткарылып экен деп күтөт. Анан ал деген приказды эми мындай балким башка эле бир кызыктуу бир ушундай кандай десем башка задание болуп калса дагы эми аны кызыктуу жерин кыркып туруп уландысы бул жакта деп туруп мен киргизем. Үч сторис болот да. Кыскасы менин подписчиктердин баары кызыгып аткардыбы аткарбады эмне болду баары ошонун аккаунтуна кирип өтөт. Ошондуктан бир батыл эми 15 миң. Бир элеби? Ооба. Бир батыл болсо 3 сторис болот, 3 задание болот да. Ох ата. Анан эме болсом? Лента. Лентага батыл кылбайм, лентага жөн гана реклама болсо, мисалы мен алыска чакырса барганыма дагы эсептелип кетет. Эгер жөн гана Ош шаарында эле, шаарынын ичинде эле барып өзүң түшүп ушундай эле отметка кылган болсо, примерно 20 миңдей, 25 миңдей ушундай. Эми смотря кандай эмне болуп атат. Элдер жашап атат ай туугандар. Ооба, негизи мен сизге дайыма жакын жашоого каалагым келип турат. Күлүп жүрүңүз элге,
пайдалуу видео роликтерди көрүп, тартып аларга үлгү катарында, сабак катарында, тарбиялык мааниси катарында көрүп видеолорду чыгарып, элдин сүйүнчүлүгүнө арызып жүрөрүңүз. Бизге бул эле чыгармачылык да, бизге чыгармачылык ийгилик каалайм. Көптөгөн катталуучуңуз, ошол эле сиздин көрмөндөрүңүз көп болуп, бир эле Кыргызстандын ичинде эмес, ошол эле Орто Азияда мындай аты чыккан чоң бир кесиптин ээси болгонсо, келиңиз эми жалпы кыргыз элибизге сиздин айтар сөзүңүздү угалы, анан ошо менен жыйынтыкка салсак. Рахмат, кагууларды айттыңыз, күлүп жүрүңүз деп күлүп жүрөм. Негизи эле күлүп жүргөн адаммын. Эмне болсо дагы, эмне болсо дагы жакшы жаман болобу күлүп эле жүрөм. Ошондой. Видеолорунда бар көрүп, анан ошол ийгилик каалайм силерге дагы. Элибизге. Оюңуздарды комментарийге жазсаңыздар болот. Өзүңүздөрүн эмне деп ойлойсуздар? Негизи ушул сөздү мен айтышым керек болчу, жакшы сиз айтып койдуңуз. Жооп бересизби? Кайсыга? Ошол эле YouTube-да биздин комментарийге жазыңыз, сиз жооп бересизби ошондо? Сөздөр көбү. Ошол элдин оюна кирип жооп бересизби? Жооп берем деп айтыңыз, анан элдер жазышсын, кирип сиз жооп бериңиз. Жооп берем. Мына урматтуу Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү, сиз бүгүнкү видеону көргөн болсоңуз, комментарийге жазыңыз, калтырыңыз, оюңузду бөлүңүзчүңүз. Ал эми сиз катталы элек болсоңуз, катталыңыз Супер ТВ каналына, биз менен дайыма бирге болуңуз. Сиздин маегиңизге чоң рахмат. Бизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Сак саламат туруңуздар, кийинки эфирден көрүшкөнчө.